Бишкектин төмөнкү бөлүгүндө жайгашкан Щербаков менен Орозбеков көчөлөрүнүн кесилишинде светофордун жоктугунан кырсыктын аягы үзүлбөйт. Кудайдын кутту күнү автоунаалар сүзүшүп кырсык катталат. Айрым күндөрү 2-3 жолудан кырсык болот. Тургундар жолдогу башаламандыктан үрөйлөрү учуп балдарынын коопсуздугу үчүн кооптонушат. Бул жерден күндө авария болот. Кудайдын кутту күнү негизи чындап эле. Качан көрсө тиги кафенин жанынан бул жерден болот деп эле авария күндү болот. Ошон үчүн бул жерге светофор коюп беришсе аябай жакшы болмок. Ушул жактан өткөргөн сайын кыжалат болуп кошо келип ушинтип өткөрөбүз да балдарыбызды. Жергиликтүү активисттер жол чырагын коюу боюнча шаар бийлигине бир канча ирет кайрылышканы менен майнап чыккан эмес. Ошондой эле көчөлөрдүн кесилишинде жайгашкан жол белгилери туура эмес коюлган. Көпчүлүк күбөлүктү сатып алган айдоочулар белгилерди алмаштырып же көрбөй калышат. Көп киши азмы правага байланыштуу болуп атышат да, көпчүлүгү сатып алышы знакты көп карашпай атат да. Бул жакка чыкканда азыр бүт эле главный дорога уступает этпей ДТП көп болот. Бир күндө 3-4 болуп атышат да. Анан биздин бул жерде элдер көпчүлүгү азыр тартып эле сүрөткө тартып атабыз, видеого тартып атабыз, жөнөтүп атабыз ошо телевидениялардын эмелеринечи. Бирок жооп жок. Ал эми шаардык жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы болсо кырсыктан башы чыкпаган көчөлөрдүн кесилишин колдон келишинче көзөмөлдөп жатканын маалымдады. Биз ал боюнча атайын батальондун кызматкерлерин жөнөтүп ошол жерди атайын көзөмөлдөп инспекторлор баягы постоянно турганга мүмкүнчүлүк болбой калат, бирок барып ошол жерде кызмат өтүп атышат. Бишкек мэриясы билдиргендей, көчөлөрдүн кесилишине жол чырагы 2019 жылдын башында коюлат. Ал эми бир жума аралыгында кесилишке унаалдандыктарын азайтуучу жасалма тоскоолдуктар орнотулат. Авария баары бир болуп атат, эми тапшырма берилди. Ушул жумада биз лежачий полицейский коебуз Орозбек Щербаков. Ал светофорду биз ойлоп атабыз, шаардык бюджет бекитилсе январдын ичинде тендерди жарыялап, ошо январдын эле ичинде коелу деп атабыз. Кыргызстанда өткөн 9 айда 5118 жол транспорт кырсыгы катталып, анын кесепетинен 6299 адам жабыркап, 458 киши көз жумган. Жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоодогу мындай терс көрүнүштөрдү талдоочулар тиешелүү мамлекеттик органдардагы тутумдашкан коррупциянын кесепети катары карашат. Анын ичинде акчага сатылган айдоочулук күбөлүктөр бар. Кайрат Кенжебаев, Алтынбек Кубанычбеков, New TV.